Алла ыраазы болсун. Бүгүн жума күнү, Алла ыраазы болсун, балам. Экөөңөр бирден экини ал. Келе. Ал, кызым, алгыла. Алла ыраазы болсун. Кел, майта көч ал, балам. Бул албайм, балам. Өзүң үйдөн кылып кел. Келе. Ай, кичине бала. Кел, майта көч жеп ал, балам. Ойлонуп кетпей. Уят тиричиликтерин бирден алгыла. Экөөңө ал, өзү алсын, ал, балам. Мына ал. Бирден рахмат дейин. Алла ыраазы болсун бүгүн жума күнү, балам. Алла ыраазы болсун. Шуям тиричилик деп калта көтөрүп жүрөт. Мына жума, бүгүн жума күнү, бул улук күн. Бул Алланын майрам, биз үчүн, мусулмандарга, ар бир мусулманга майрам күн деп эсептейм мен. Жума күнү бир китепте, хадисте окуганмын. Ар дайым бир бала мага, ошонун жесирдин баласы болгон экен. Мен да жесирмин. Чалымдын өтүп кеткениге 35, 4 жыл болду, балам. 34 жыл болду. Төрт балам бар, баардыгы жаш, Аллага миң калла шүгүр, иманы менен намаз окушат балдарым. Ушу жума күнү колумдан келсе, бир болсо да, бир мына ушунча бир адам ыраазы болсо да мейли деп, ушу колумдан келген чозмо нанды кылып келемин. Башка мына жерде курут сатчу эле, ошону эми пулун төлөп койгонмун өткөндө. Адамдар ичкиле, мен берем силерге 100 сом пул деп. Ошондуктан мен чын көңүлүм менен элим үчүн, мына бейба бечаралар үчүн, мына буту протез экен. Ана ушу муштай балдарды карачы, ушул да тиричилик деп калта көтөрүп жүрөт, балам. Аллахим, элибиз тынч болсун, журтубуз тынч болсун. Ушу мачитибиз куттуу, Сулайман тоодун алдында, мына бүтүн арбайлар карап турат бул жерде. Билесиңби, арбай, бул арбай тирик, арбай тирик. Мен ар күнүгө Чубак ажынын немесин, көрсөтмөсүн көрсөтүп атат. Ошондон Чубак ажынын ушунча сөзүн айтса да, бир сөз жүрөгүмө каладыган сөздү өзүмө алып алам да Чубак ажыдан. Кечээ айтып атат ки, мурдакини айтты. Намаздын кууласы Кабатуллах. Дуанын кууласы асман дейт. Алла асманда көрүп турат экен. Ошон үчүн мына көчөлөрдө, бир жерлерде өзүң жалгыз калып, ар кандай сыгылыштар болгондо Аллага тиле: Аллахим, өзүң даргайыңда кабыл кылгысың, өзүң эгемсиң, өзүң рахимдилсиң, Аллахим, күнөөлөрүмдү кечиргин, тобамды кабыл кылгын, элим, журтум, бала чакам, камы карындаштарым хаммасы аман болсун, баардыгына инсап менен иман берсин. Ушу азыр мына ушу Садыр Жапаровду атасы жок. Мен да, менин баламдын да атасы жок. Колдой турган адам бизде эч качан болгон жок. Төрт бала бактым, эки уул, эки кыз. Ушу балам үчтө диплому бар, Россияларда окуган. Бир инсан ушу баланы көтөрмөлөп коелук дебеди. Бир очень грамотный бала. Түшүмдө көрдүм да, караганы коркуп ататмышмын бирөөдөн, чоң президентиби, башкасы. Ошого карай албай атам. Азизбектен да кабар алып койсоңор деймин. Балдарыңыз азыр кайсыл жакта, эже, кайсыл жакта? Бир балам генеральныйда иштейт. Кечээ мына парламентте прокуратуранын өкүлү болуп, бүт суроолорго жооп берип отурат. Грамотный бала, инсаптуу, имандуу, беш убакыт намаз окуйт. Экини. Эми кийинки жума дагы ушинтип келип турасызбы? Аллахим тынччылык, амандык берсе. Бул деген нерсе десе, өлүп калсак калат, биздин мыналар баары калат, балам. 76га кирдим, жатым, ажыга бардым дагы, бир барып келип калайын, Аллахим деп пул төлөдүм. Больницада жатып, ошо балдарым пул төлөп: «Апа, көп ыйлаба, кудай кааласа барасың, дагы бир жолу ажыга барып келем», — деди эле, жөнөтпөй койду заманга байланыш болуп. Анан пулубузду кайтарып берди. Шаарда ким менен турасыз? Кичине келиним менен турамын. Балам да Бишкекте иштейт, ошо барып таксисттик кылат. Алла өзү колдосун балдарымды. Анан келген сайын канча ушул токоч бышырып келип атасыз? Ушу 40тадан кылышты жакшы көрөм. Берсем, ушуларга бирөө келип ыраазы болуп, рахмат, эне деп жеп кетсе болду, мага эч нерсенин кереги жок. Укам, биз уже жеп тойдук. Мына кийимдерибиз, өлсөк калат, балам, баардыгы. Ошондон көрө тирик маалыбызда 1 сом болсо дагы, бирөөдүн бир ооз жылуу сөз болсо дагы кылышыбыз керек. Мына Май-Токочтон бирди алып, жума күнү. Алла ыраазы болсун. Келе. Келгиле, Май-Токоч, келгиле. Кел, бала. Болсун, неберелериңиз бар экен, балдарыңыз бар экен. Ыйлайм кечкурун жатканда. Эй, Парвардигарым, мен ушу өзүң ушундай жалгыз кылдың. Жедим, балдарыма бердиңиз го, өзүм капа сыккан го. Темасын жазып жөнөтүп койгон. Бүгүн.